Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган 41 бейтап айыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда маалымдады. Бир суткада коронавирустан айыккандар Бишкек шаарында 25, Чүй облусунда 1, Ош шаарында 8, Ош облусунда 3, Баткен облусунда 2, Жалал Абад облусунда 2 бейтап айыкты. Анын айтымында айыккандардын саны өлкө боюнча 2843 жетти. Бир суткада коронавирустан 4 киши каза болду. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны өлкө боюнча 92 жетти. Бүгүн 6-июлга карата коронавирус илдети 314 адамдан аныкталды. Алардын көпчүлүгү Бишкек менен Чүй облусунан болууда. Учурда өлкөдө эпидемиологиялык абал оор деп бааланууда. Бул тууралуу брифинг учурунда Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 161, Чүй облусунда 25, Ош шаарында 41, Ош облусунда 20. Жалал Абад облусунда 15, Баткен облусунда 10, Ысык Көл облусунда 21, Нарын облусунда 15 учур катталган. Республика боюнча жалпы көрсөткүч 7691 жетти. Акыркы суткада Кыргызстанда пневмониядан 18 киши каза болду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифингде маалымдады. Анын айтымында көз жумгандардын көбү Бишкектен, калгандары өлкөнүн башка аймактарынан. Март айынан бери пневмониядан каза тапкандардын саны 195 киши болду. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык жамыш штабтын маалыматына караганда учурда өпкө кагынуудан жабыркаган 2000ге жакын киши Кыргызстандын ооруканаларында дарыланып жатышат. Алардын дээрлик баардын коронавируска тапшырган анализи таза чыккан. Пневмония менен оор абалда реанимацияда жаткан бейтаптардын саны 100ге жакындады. Бишкек мэриясы уюштурган убактылуу стационарларда бир күндө 3 адам каза болду. Бул тууралуу Борбор калалык мэриясы кабарлады. Мэрия шаардыктарды үйдөн чыкпоого, санитардык эрежелерди жана социалдык аралыкты так сактоого чакырды. Маркумдар кайсы стационарда каза болгонун тактала элек. Буга чейин Бишкек мэриясы Борбор калада 4 убактылуу стационар уюштурган. Ар бири 200 орунга эсептелген жерлерде тум болуп, өпкөсү кагынып, абалы жеңил жана орто жарандар күндүз медициналык жардамалары айтылган болчу. Белгилүү журналист Бүбүкан Досалиева дүйнө салды. Досалиева 5-июлда капысынан келген илдеттен улам 62 жаш курагында көз жумган. Узакка созулган оорудан көрүнүктүү коомдук ишмер Жалгап Казакбаев 71 жашында дүйнө салды. Өлкөбүздүн билим берүү тармагы дагы бир оорду толгус чоң жоготууга учурады. 79 жаш курагында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, билим берүүнүн мыктысы Ташыбаева Айсина Бекташовна көз жумду. Эки тараптуу пневмониядан улам дарыгер нейрохирург Бектемир Мухаммед Омуров дүйнө салды. Ал Кыргызстандын саламаттыкты сактоо тармагындагы тажрыйбалуу адистердин бири, саламаттыкты сактоонун отличниги, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери, түрк өлкөлөрүнүн нейрохирургдарынын ассоциациясынын мүчөсү эле. Тышкы иштер министрлиги Бишкекке Түркиядан 1000 дана кычкылт концентратор алып келгенин билдирди. Маалыматка караганда бул аппараттарды Түркиянын Кыргыз Республикасындагы элчилиги, Кыргызстанда иштеген түрк бизнесмендердин ассоциациясы жана Түркиядан билим алган кыргызстандыктар, ошондой эле кыргыз түрк бизнес коомчулугу алып берген. Аталган жүк кечээ 5-июлда кечинде Бишкекке учак менен жеткирилген. Жабдуулардын белгилүү бир бөлүгү Түркия тарабынан саламаттык сактоо министрлигине өткөрүп берилет. Калган аппаратка муктаж болуп жаткан үйлөлөргө жеткирип беришет деп айтылат. Маалыматта. Өкмөт Кытайдан 500 кычкылт концентраторун сатып алды. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, кычкылт концентраторунун биринчи партиясы 500 дана келди. Дагы 500ү келаткан аптада жеткирилмекчи. Бул үчүн өкмөт 50 миллион сом бөлгөн. Өлкөгө келген концентраторлор ыкчам тартипте коронавирус инфекциясынан жабыркаган жана өпкөсү кагынган адамдар дарыланып жаткан медициналык мекемелер арасында бөлүштүрүлөт. Жабдуулардын бир бөлүгү COVID-19 жана пневмония каршы күрөш жүргүзүү үчүн ачылган медициналык мекемелер. Кемелерди жабдуу максатында өлкө аймактарына жөнөтүлөт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму акыркы суткада коронавирус жуктуруп алгандардын саны рекордтук чекке жеткенин кабарлады. Маалыматка ылайык, соңку бир күн ичинде дүйнө жүзүндө 212 326 адамдан вирус аныкталган.
вирус эң көп катталган өлкөлөрдүн сапашында АКШ, Бразилия, Индия турат. Буга чейинки рекорддук көрсөткүч 28 июнга туура келген. Анда 189 миңден ашык адамдан вирус аныкталган болчу. Ал эми акыркы 24 саатта 5 миңдей адам пандемиядан улам каза болду. АКШдагы Джон Хопкинс университетинин маалыматы боюнча дүйнөдө коронавирусту 11 миллион 200 миңдей киши жугузуп алды. Анын ичинен 530 миңден ашык бейтап ажал тапты. Пандемия акыркы учурда Латын Америкасына тездик менен жайылууда. Муну менен катар Түштүк Африкада, Индияда жана Жапониянын айрым аймактарында көбүрөөк катталып жатат. Иранда коронавирус пандемиясы башталгандан бери бир күндө өлгөн адамдардын эң чоң көрсөткүчү катталды. 5 июлдагы маалыматка караганда, акыркы бир суткада 162 адам көз жумган. Буга чейин Иранда 29 июнь күнү 162 адам каза тапканы эң жогорку деп маалымдалган. Өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги акыркы бир суткада илдетти жуктурулган 2560 учур аныкталганын билдирди. Иранда COVID-19 менен ооругандардын саны жалпы 240438 жетти. Анын ичинен 11571 адам көз жумган. Москвадан Кыргызстанда ыктыярчы дарыгерлер Бишкекке келип конгонун тышкы иштер министринин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык Аэрофлот Россия аба жолдору компаниясынын Москва Бишкек каттамы менен 424 кыргызстандык келди. Кыргыз Республикасы Москвадагы элчилиги буга чейин өлкөгө бара турчу медиктердин саны 26 экенин айткан. Мекенге кайтып келүүнү каалагандардын саны көп болду. Ошондуктан элчиликтен кыргыз диаспораларынын жана Москвада кыргызстандыктардын клиникаларынын өкүлдөрүнөн турган атайын комиссия кайтуусуз зарыл адамдардын тизмесин даярдады. Ага студенттер, кош бойлуулар, оорулар жана оор жагдайга кептелгендер кирген. Ошондой эле азыркы кырдаалга коосунууга кирген кыргызстандык медиктер да бар деп айтылат маалыматта. Ош шаарында өпкөнүн кагынык оорусу менен коронавируста кабылгандарды дарылоо үчүн кошумча 500 ашуун орун даярдалып жатат. Бул тууралуу шаардык муниципалитеттин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык кечээ 5-июлда кала башчысы Таалайбек Сарыбашев тиешелүү кызматтар менен жыйын өткөргөн. Мэриянын маалымат кызматы тактагандай, шаардагы окуу жайдын жатаканасы менен эки мейманканада бейтаптар үчүн убактылуу орундар болот. Бир спорт комплекси күндүзгү стационар катары даярдалып жатат. Кыргызстандын университеттериндеги медицина факультеттеринин жогорку курстагы 100 студенти коронавирус менен күрөшүүгө тартылды. Алардын 30 тез жардам кызматтарына ишке тартылган. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов президентке маалымат берип жатып билдирди. Сооронбай Жээнбеков медицина кызматкерлерин мобилизациялоо зарылдыгын белгиледи. Коронавирус жана пневмония күчөп медицина кызматкерлери тартыш болууда. Мындан сырткары ыктыярдуу медиктер тобу түзүлүп, алар үйдө жаткан бейтаптарга ийне сайып колдон келген жардамын берүүгө өттү. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 6-июлда мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, шаар мэрлери жана райондун акимдеринин катышуусуна чакан курамдагы коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрүп жатат. Жыйын видеоконференция форматында өтүүдө. Коопсуздук кеңешинин жыйынында өлкөнүн учурдагы эпидемиологиялык кырдаал маселеси жана коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүүдө көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө маселе каралууда. Вице-премьер-министр Аида Исмаилованын, саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримовтун жана Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматовтун коронавирус инфекциясына каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштери тууралуу маалыматтары угулууда.